Кара Суу районуна караштуу Жаңы Арык айылында мына ушул уй жоголду, туугандар. Уйдун кулагында бирка номери 3556. Ушундай уйду көргөн, билгендер болсо, экрандагы номерлерге агабызга байланышып койсоңуздар, сүйүнчүсү бар, туугандар. Эгер куршап, правда, бүт ошол айылдагылар, эгер короңузга, малыңызга кошулуп кеткен болсо, экрандагы номерге агабызга сөзсүз байланышып койсоңуз, сүйүнчүсү бар, туугандар. Жок жаман, издеген жаман дейт, туугандар. Андыктан каналга катталып, колдоо иретинде ушул видеого бирден лайк басып коюңуздар. Орозо айында ушул уй табылып калсын, туугандар. Бул дагы пешене тери менен келген ар бир инсандын, эч кимдин малы жоголбосун десеңиз, бирден лайктан басып коюңуз, видео таралышына жардам бересиз. Ушул мал табылып калсын, туугандар. Андыктан лайктан басып, таратып коебуз, группаларга дагы бөлүшүп койсоңуздар болот. Жаңы Арык, куршап, бөлүшүп коебуз, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтил каналынын катталуучулары! Бүгүн 28-апрель 2023-жыл. Биз Куршап мал базарындабыз, туугандар. Буюрса, Куршап мал базарынан саан уйларды, кунажындарды көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин колдоп, лайктан басып туруңуздар. Канча болуп атат экен саан уй? 123. 123. Торпогу эркек экен. Канчанчы торпок ака? Үчүнчү торпогу дейт. Ака, сүтү канча, сүтү бар? 12 литр сүтү бар. 12 литр сүтү бар дейт. Ассалому алейкум. Канча болуп атат саан уй? 100. Торпогу ургаачы, эркек? Ургаачы. Канчанчы торпогу? Үчүнчү. Сүтүчү? Точно билбейм дейт. Жерде жакшы экен. Саан уй канча болуп атат, ака? 120. Торпогу ургаачы, эркек? Торпогу ургаачы, эркек, ака? Ургаачы. Жок, биз тартпайбыз. Канчанчы торпогу, ака? Төртүнчү торпогу. Сүтүчү? Канча сүтү бар? 10 литр сүтү бар буюрса дейт. Чоң уй экен бирок. Наркы таргыл уйду көрөлү. Таргыл уй кандай болуп атат экен? Таргыл уй канча деп атасыз, аба? 110 000 сом экен бар. Торпогу ургаачы, эркек? Эркек торпогу менен. Канчанчы торпогу? Үчүнчү. Үчүнчү торпогу. Бүгүн жалаң эле үчүнчүсү го буюрса. Сүтүчү, ака? 8 бар. 8 литр бар, саар кеч биригип буюрса. Таргыл уйду. Акырын көрө берели. Сан уй канча болуп атат, ака? 90 дейм. 90 000 сом. Торпогу ургаачы, эркек? Эркек. Эркек торпогу менен. Канчанчы торпогу, ака, бул? Үчүнчү аласыз. Үчүнчү торпогу экен мына. Сүттү көр. Тартып көргүн. Сүтүчү? Тартып көр. Мындай эле. Коюм. Ама жумшак. Канча сүтү бар? 8 литр, саар кеч. Сурадыбы базар? 80. 80 миң сурап атат. 80 миң сурап атат. Канча болду саны? 100 000. 100 000. Торпогу башкача го бунун, а? Порода торпок окшош го. Ургаачы, эркек экен торпогу. Канчанчы торпогу? Канчанчы торпогу? Экинчи. Экинчи торпогу. Экинчи торпогу. Канча болду саны эми? 100. 100 000 сом. Торпогу ургаачы, эркек? Эркек. Эркек торпогу менен 100 000 сом кеми бар дейт. Желиндер төрт жака дадылга. Канча сүтү бар, ака? 8-9 литр сүтү бар. Кантатасыз? Тарткан сенсиңби? Сан уй канча болуп атат? 95 000ден дедим, ака. 95, мына эки экен. 95 000ден. Торпоктор эркек. Эки тең эркек торпоктор. Экинчи торпоктор дейт. Сүттөрүчү? 5-6 литрден экөөнүн тең, 5-6 литрден сүтү бар дейт. 5-6 литрден сүтү бар дейт экөөнүн тең. Азыр мына жерде дагы соода болуп атат экен. Ассалому алейкум. 80ге бересиз мына деп кете берем мен. Просто пул эсептеш керек аны. Эсеп тагарган жок, төлө берип кой. Нан багылтабы? Нан багылтабы, ака? Жок. Аркадабы? Чачакты бере. Мына уйду экен. Боз уй окшойт, а? Туйун деп калган боз уй дейт. Чоң экен бирокчу. Ичи уже чардайып чыгып, туйун деп эле калыптыр. Же жакшы уй экен, канча берип атасыз? Канча бердиңиз? 78. 78 берип атасыз, өзүнө эле, а? Жакшы. 78 000 сом бериптир мына уйгачы. Жакшы, соодаңыздар берсин. Шведский порода дейт. Бере эле катар. Канча экен мына торпогу менен, ака? 100 000 сом. Торпок ургач, эркек? Ургачы. Канчанчы торпогу? Төртүнчү торпогу. Сүтү кандай экен, ака? Жети сегиз бар. Жети сегиз бар. Сары кечпирги. Желини жакшы экен мына. Акырын. Мына кичинекей кимден экен, а? Ээси окшойт бул. Катар көрөр эле. Сан уй канча болду, ака? 70 деп атабыз. 70. Торпок ургач, эркек? Эркек торпогу менен. Ана уй. Канчанчы торпогу? Үчүнчү? Үчүнчү торпогу дейт. А, желини. Желини жакшы экен. Канча сүтү бар? Алты. Сары кеч, а? Сары кеч 6 литр сүтү бар дейт мына. Мына. Акырын кунашындардан көрсөтөлү, кунашындар кандай болуп атат экен. Чоңураак. Канча экен бул? 80 миң? Ооба, красава, европейский порода. Европейский порода. Что-то окшой калат. Канча, бир 50-60 миң? 90га сурап атат, 80 деп атат. А? Силердики өтө кетет экен да. Өткөндө тай базарда ошентет да, 70 миң, 80ге сурап атат дейт да. 80ге берет. Бирок немеси, эти бар экен, дадыл экен. Тың. Жигит, мына үлкөн. Ассаламу алейкум. Мына мен бир тууган үлкөн, таанып алып. Канча, ака, бул? Е, бул арзан эле. Канча мындай? 65 000 кеми бар. 65 000 кеми бар. Боз, сыры? Боз, мына бир эки Боз. аптада туу. Бир эки аптада тууп калат дейт мына мына. Уйду таптыңызбы? Уйду таптыңызбы? Таппадым да. Жок. Сага бүгүн дагы рекламага коесуң. Ошо. Кудай кааласа. Мына мал базардын алдына коюп коюшубуз керек. Ушунун алдына коюп. Эмесин жөнөтүп коеюнбу, баягы видеолорун? Мына куначын 62 000 сомго алынды дейт. Азыр мына байлап атат. Жаңы жипке. Сатып алды. Куначындарды четтен көрөлү. Канча болуп атат мына? Ооба? 65. 65 000 сом. Боз, кысырычы? Боз. Кысыр, кысыр. 65 000 сом дейт. Акырын көрө берели. Ассаламу алейкум. Жакшы экен. Канча болуп атат, ака? 70? 65? 65 000 сом дейт. Мына 50 000 деп атам, мынаны 55тен. А, алдыңызбы? Жок, Сатылат. Сатылат. 50 000, 55тен дедиңиз, а? 50 000, 55 миңден дейт туугандар. Канчадан болуп атат? Канчадан болуп атат? 37, 33. 37, 33төн болуп атат. Кемдери бар. Ургач торпоктор. 37, 33төн болуп атат дейт. Торпоктор канчадан болуп атат, тууган? 40тан кеми бар. 40тан тегиз эле. Ургачлар. Ургачы. Ургач торпоктор 40 миңден кеми бар дейт. Акырын көрө берели. Мына порода торпоктор окшойт, а? Канча болот? Аңыз. Канча болот? 40 миңден деп атабыз. 40 миңден. Экөөнү тең эле. Ургачы, экөө тең. Экөө тең ургач. Экөө тең ургачы 40тан дейт. Канча болду, ака? Болгону мен муну айтпай, өзүм эле кете берет. Канча болду, ака? Телефонду аласып кетти да сүйлөшүп. Чоңураак торпоктордон сурайлы. Бул кашка канча экен, кашка? Кашка канча экен? 40 000 сом. 40 000 сом дейт мына кашканы. Канча берип атат? Өзү эле. 26 берип атышат. 26 берип атат. Ургач, а? Ургач 26 берип атат экен. Мына 150 миңдикти көрүп коелучу. Ассаламу алейкум. Жок, адам тартпайбыз да. Канча экен бул? 150 миң. Жакшы айттың. 150 000 жака. Тамашалайт да абам. Эркек торпоктор канчадан экен, ака? 45тен. Сурадыбы базар? Сурап атат дейт. 45тен кеми бар дейт. Эркек торпоктор. 76. 76. 70, экөөнү 76га сурады, бербедим дейт. Акырын эркек торпоктордон сурай берели, кандай болуп атат. Мына эки эркек торпок канча экен, ооба? 45тен кеми бар. 45тен кеми бар дейт. Канчадан болду торпоктор? Кандай? Мыналарбы? Мен экөөнү 90дан. Экөөнү 90 атасыз. Эркек торпоктор. Эркек. Эркек торпоктор экөөнү 90. Кеми бар дейт. Торпокторду көрөлү. Мына канча экен мына бука? Эркек торпок. 55 кам. 55 000 сом кеми бар дейт мына. Сурадыбы базар? Жок, сурайт. Жакшы сурайлы. Мынау үчөө бирби? Канчадан? 45, 55. Мына чоң 55. 45. Мынанысычы? 2,45. 2,45, бирөөсү 55 дейт. Жакшы. Мына буга канча экен? 55. 55 дейт мына чоң. Канча экен, ака, бул? 40 деп атам. 40 000 сом. Эркек 40 000 сом дейт. Бишкектен келген, келечеги бар дейт. Канча экен бул? 70. 70 000 сом. Канча сурады? 65. 65. Жакшы ака? 1,5 жаш. 1,5 жашар болуп калды дейт. Мына бука канча экен, ака? 65. 65 000 сом. Жаш канча болуп калды? 1,5. 1,5 жашар болуп калды дейт. Канча экен бука? 55 деп. 55. Жашычы? 1 жашар. 1 жашар болуп калды. 55 дейт, 1 жашарды. Канча экен, ака, бука? Буга 55. 55. Жашычы? Жашы 7 жашар. 2 жашар деген. 1,5, 2 жашка жетип калыптыр да. 2 жашар болуп калды дейт. Акырын көрөлү. Мына бука канча экен? Айын кетип калса болобу? Канча болду экен бука? 65. 65. Жашычы? 1 жаш. 1 жаш болду дейт. Жакшы. Ушундай, туугандар, бүгүн биз Куршап мал базарынан саан уйларды, букаларды, кунажындарды сатып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталыңыздар, катталбай кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.